Саламатсызбы! Билим берүү тармагында иштеген кызматкерлер «Акылдуу мектеп» долбоорунан бул ламинаттоочу машинаны алдын ала төлөмү жок, 12 айга бөлүп төлөө жолу менен сатып ала алышат. Баштапкы төлөмү жок дегенде, бул товарды алып жатканда эч кандай акча төлөбөйсүздөр. Товарды алгандан кийин, бир айдан кийин ай сайын канча сумма болсо, ошону төлөй баштайсыздар. Бул топтомдун баасы 8400 сом. 8400 сомду 12 айга бөлүп беребиз. 8400дү 12ге бөлгөнүбүздө 700 сом болот. Ошондо сиз ай сайын 700 сом төлөп каласыз. Эгерде сиз кааласаңыз, 12 айга эмес, 9 айга, 6 айга же 3 айга бөлүп төлөсөңүз да болот. Мисалы, 6 айга бөлүп төлөө менен ала турган болсоңуз, 8400дү алтыга бөлөбүз, 1400 сом болот. Ошондо сиз айына 1400 сом төлөп каласыз. Долбоордон бул ламинаттоочу машинаны сатып алсаңыз, жанында 70 микрондук 100 дана пленкасы белекке берилет. Кыргызстандын баардык аймактарына жеткирип берүү кызматыбыз бар жана акысыз. Бул ламинаттоочу машинанын запчасттары да, сырткы корпусу дагы толук металлдан жасалган. Арзан баадагы ламинаторлордун сырткы корпусунун белгилүү бир бөлүктөрү пластмасса болот же көбүн эсе ошол ичинде запчасттардын кээ бир бөлүктөрү пластмасса болот. Бул ламинатор боюнча сизге бир аз түшүндүрмө бере кетейин, угуп көрүңүздөр. Андан кийин дагы суроолор болуп калса, адистерге WhatsApp аркылуу кайрылсаңыздар, дагы түшүндүрмө беришет. Биз сунуштаган жогорудагы ламинатордун корпусу толук металлдан жасалган. Бул маанилүү, себеп дегенде жана базарларда арзан сатылган ламинаторлордун корпусунун кандайдыр бир бөлүгү бул пластика болот. Андай ламинаторду иштеткениңизде ламинатор тез эле ысып кетет. Ысып кеткенде уже жумушуңузду токтотуп, ламинаторду муздатып, кайра иштетишиңиз керек. Экинчиси, бул арзан ламинаторлордун запчасттардын кээ бир бөлүктөрү пластика болот. Бул көпкө чыдабайт. Ламинаторду бузулуп калса, бул ламинатордун ремонту жок. Эң чоң көйгөйү ушул. Ошондуктан ламинатор алып жатканда болушунча запчасттары дагы, корпусу дагы металлдан жасалганды алышыңыздар керек. Ремонту жок, бузулуп калса, буга запчасть таппайсыздар. Эң чоң көйгөйлөрдүн бири ушул. Өзүңүз билгендей эле, бул техникалык каражат акчасына жараша иштейт. Техникалык каражат алып жатканда запчасттын сапаты жана иштөө мөөнөтү бул баасына өтө чоң таасир берет. Сиз канчалык арзан алсаңыз техникалык каражатты, анын запчастын иштөө мөөнөтү ошончолук кыска болот. Бул ушулар маанилүү да. Мисалы, бул жогорудагы ламинатордо блок питания өтө маанилүү. Арзан алганыңыздарда блок питаниясы тез эле күйүп калат. Жогорудагы ламинатордун, мисалы, мотору 1.1 көлөмү. Арзан ламинаторлордо көбүн эсе, мисалы, 0.8 мотор коюлат да. Мотордун чоңдугу бул ылдамдыкка таасир берет. Моторуңуз канчалык чоң болсо, ошончолук роликтер тез айланат, жумушуңуз тез бүтөт. Дагы айта турган нерсе, бул ламинаторду, мисалы, сапатыны бул салмагынан эле билип койсоңуз болот да. Мисалы, жакшы сапаттуу ламинатордун салмагы, мисалы, оор болот. Баса айтыла турган нерсе, жогорудагы биз сунуштаган ламинатордун роликтери чоң, то есть роликтеринин диаметри чоң. Роликтеринин диаметринин чоң болгонун жакшы жагы, бул ылдам иштейт. Экинчиси, пленканы, мисалы, кагазга тыгыз кылып чаптап берет.